Бишкек Ош жолу, көчкү түшүптүр. Кыргызстандын МЧСи келиптир. Бир машина МЧС келиптир. Эч нерсе жок, трактор жок, даже лопатка жок. Бир китеби бар экен МЧСтин, ошону окуп, теория менен иш кылып атышат болот. Теория менен иш кылып атышат, мындай кылыш керек, андай кылыш керек деп. Ушул жерге трактор алып келип койсо болот да. Трактор каякта бок жеп жүрөт? МЧСтин төртөө турат, офицер эмне форма кийген, төрт МЧСник турат. Колунан эмне келет? Келген менен эмне пайдасы бар булардын? Жолго чыкпай эле койгула. Зарылчылык болбосо, жолго чыгыштын кереги жок. Муну полный ушу опасный. Трактор жок, көчкүдө каласыңар. МЧСтин трактору жок экен.